Сот аткаруучулардын жумушунда таң эртеңден опур-топур кагаз иштери дагы кайнаган. Ленин райондук сот аткаруучулардын биринин кабинетине баш бактык. Сот чечими чыккан менен иш бүтпөйт. Ал чечимди эч ким өз ыктыяры менен аткарып жибербейт. Аны мажбурлап аткартуу керек. Бул маанилүү ишти мойнуна алгандарды сот аткаруучулар дейт. Бул иштин машакаты көп. Өзгөчө чырлуу маселелер боюнча кайра өзүң сотко сүйрөлгөн учурлар да болот. Соттун чечими чыккандан кийин ал аткарууга келгенде эле уже биз торгиден үйдү сатып баштайбыз да. Ошондо анан должниктер уже бизге нааразы болуп баштайт да. Мен мисалы менин эле башымдан өткөн 6 миллиондук менин квартирамды сот аткаруучу 1 миллион 800 сомго сатып жүрдү деп бүт структурага, бүт органдарга жалоба этет да. Анан любой орган деле жалоба түшкөндө бул эмне сот аткаруучу эмне себептен 6 миллиондук үйдү 1 миллион 800гө сатты деген вопрос возникать этет да. Ошентип эле аткарып койгон иш боюнча 3 жылдап, 5 жылдап ар кайсы жакка барып, ошо сотторго катышып дагы жүрө бересиң да. Ошол эң кыйын маселе деп мисалы. Көргүлүктү көрөсүң деп тишин кайрап коркуткандар да табылат. Кээде чорныйлар менен деле коркутуп кетишет. Эшикке чыгасыңар, көрөсүңөр, анан тиңдей кылып кетебиз, мындай кылып кетебиз дегендер болот. Кээ бир ачуусу чукул адамдар сот чечимине кыжыр кайнабаны сот аткаруучулардан чыгаргандагы учурлар болууда. Наргиза кечээ күнү эле бир ээн баштын кол салуусуна туш болгонун айтууда. Сот чечимдерин тоотпогон кээ бир жарандарга кайра барышка туура келет. Мисалы Бишкектеги бул жашоочу сот чечимдерин аткарбай жүргөнүнө көп болуптур. Сот аткаруучу болуп көп жыл иштеген айымдардын дагы бири практикада бул иштин оорчулугун көп көргөнүн айтууда. Аял зат үчүн ишибиз аябай эле оор. Биздин жумушта ар кандай элдер келет. Кээ бирлер мушташып да кетишет. Мушташканда бизди коргогон да эч ким жок. Милицияга кайрылсак, алар деле эч натыйжа чыгарбайт. Ошентип эле иштеп жүрөбүз. Как говорится, на голом энтузиазме. Оор болгондо кетким эле келип эле анан эми менин тандаган кесибим жаш кезимден бери 20 жашымда келген бул жумушка. Ошондуктан чыдаш керек, иштеш керек. Кыргызстандын аймагында жалпысынан 380 сот аткаруучу кызмат кылат. Башка күч органдарында эле булар дагы форма кийет. Атайын наамы болот. Кечке жумушта жүрөт, нормадан 2-3 эсе көп иш аткарат. Бирок алардын эмгек акысы аз, социалдык колдоо жетишпейт. Бишкектин сот аткаруучулары болсо эскилиги жетип бүткөн имаратта отурушат.